Бул бакты биринчи жаңы үйлөнгөндө 2005-2005 жылдары досторум коктейл айылы тегиз эле Россияга кете баштаганда анан бетте атамдын салымы өтө күчтүү. Россияга барбай эле мына жерде мен сага бак тигип беремин. Ушуну карап, ошо Россияга барып, ошолорду колдо иштегече көрө мына жерде иштесең ошо Россиянын колдо иштегендердин балдар сенин колуңда иштеп калат деп көз жеткен экен да атамдынчы. Ошо 2005 жылдары ушундай дарактарды тиктик, бак алма, гилас, шаптоолу түптөрүн тигип жерге. Анан 3 жылда уже өзүнүн результатын бере баштады да. Анан баягы өзүнүн мөмөлөрүн бере баштагандан кийин Россия ушул жерде экен деп калдым да. Бул бакты дагы жаш балага окшош экен да. Карап, парвериштеп, оорутасыңбы, неме дары керек. Ошолордун да күнүгө болсо дагы черезден келип жалбырактарга, мөмөсүгө, тенесиге чачыла турган химикат дарыларын чачып карап ушул немеге жетип даражага жеткирдик да жубайым экөөбүз. Мына жерде 1 гектары алма бак, 1 гектары глаз, 1 гектары шаптоолу бак, анан калган ашкан садиктери кара эгинге калтырылган. Киреше эми мээнетке жараша. Мисалы канчалык чыгаша боюнча киреше болот дейт. Например, приблизительно мындай айтканда 1 миллион доход болсо, ошонун 80 миңе аяк баягы болуп бир 100 миң чыгаша болсо, калган киреш экен. Былтыргыга салыштырмалуу гиластын баасы бир кыла өйдө. Былтыр 120 сатканбыз. Быйыл 320, 300, ошондой 260 жогору 320 чейин да. Россияга экспорт кылынат. Кардарлар ушул бактын өзүнө келип эле дыйкандар менен, багбандар менен баалашып эле баасы келишип калса, ушул жерден эле жүктөп кетишет. Бишкекке, Бишкектен ары Алмата, тең жарымынан көп Россияга кетет да. Доход нормальный болсо, прибыл семьям бала чакамды багам, кыздарым бар, кыздарымды окутамын, ата энем бар, ошолорду караймын. Энди буюрса бизнес баштайм деп турам. Ишке ашып калса жогоруда какыр жерде бизде тоолуу жерде 1 гектар жер бар, ошол жерде тамчылатып сугаруу ошону пландаштырып жатам, тамчылатып сугаруу эмесине. Мына Кыргызстандын түштүк аймагында көбүнчө эми аны кокон гласс дешип коет экен. Мына биздин түштүк аймакта, мына таш көмүрдөн биягыда валовое сердце. Муну үч Россия баап международный базарларга ылакташкан товар болуп ушу үчүнчү класс болуп эсептелет. Калганы мына Бишкек, Кыргызстан ички базарларда эле сатылып түгөнөт. Анан буларды мына жерге баасы дагы жогору, дагы эл сатып алганга анча эмеси болбойт. Бакта 3 сорту бар. Наполеон деген мындай сары глаз. Мындай өзүңөр көрсөңөр болот. Мынабы Наполеон деген сорттон чаңдаш болсо, мындай апелляция болсо мынандай алайт экен да. Мындай даражада алат экен. Анан чаңдашпаган жерлери вообще эле суюк да. Силерге азыр көрсөтөйүн да мына жерде. Мына Наполеонго чаңдашкан жерлери мынандай демеде турат. Мындай коюк. Анан мына жерде жаңы баягы экинчи класс дедим. Мына Наполеондон алдыңкы пышканы мына.
Мына түстө болот экен дагы. Мына шуга чаңдашкан жерлери өтө коюк болот экен. Булар өтө эле майда кылып коёт экен да. Анан мынан да дагы бир сорту бар. Бу көбүнчө баягы тоолуу аймактарда өсөт экен да, дарыян бойлорунда. Мен ошо дарыян бойго барып келгенде көрдүм да. Мынандай сорт. Бу эч кандай мындай бир эме кылып мөө албайт экен. Просто мына 3-чү валовый сердцаны апелляцияга апелляция болушуга жардам берет экен. Анан мен башка бирлерге кеңешим бермекчимин, эгер валовый сердца экен болсо, ушундай 3-чү Наполеондо арасыга баягыдай жарма кылып уласа болот. Же болгон болсо баягы бүтөнүктө көчөт кылган балдар бар. Ошолордон көчөтүн алып келип, тамыр памыры менен улаганда уланбай калып кеткен эмелер бар да, көчөттөр. Ошону арзаныраак 20 сомдон, 10 сомдон беришет. Мен быйыл ошо алып келип эккенмин, азыр силерге кайрылып көрсөтөм. Мына. Мына жерге эккенмин. Мындай кылып. Мына ушуну эккенмин, буйруса 5 жылда ушул чоңой берсе мынабы атраптагылардагы чаңдаштырганга жардамын тийгизет. Эрте жаздан ушул дарактарды путоп жыйноо суга өзү 60 миң 50 миң акча кетет. Анан мунун дары дармектери бар. Жана бул мөмөсү пышкандан кийин мындай ишчи балдарга, кыздарга эмеси бар. Күнүнө булар 800 миң сомго чейин иштейт. 800 миң сомго чейин иштешет булар. Анан сартырошиктер. Анан аны кардар төлөйт. Анан теримчи балдардын акысын дыйкан төлөп берет. Эми мындай айтканда мөмө жемиш пышкандан баштап, ошо май айдан, майдын 20-сынан баштап, например, менде ошо сентябрь айына чейин 20-30 кишини иш менен камсыздаганга күчүм жетет. Алар мага жардамдашат, мөмө жемишимди теришип, ал жака бул жака сүйрөп дегендей, кул кабыш кылып дегендей, ар бирине ушу 800-дөн 1000 сомго чейин жакшы иштегендерге 1000 сомго чейин эме берем. Күнүнө акча.